Туугандар, бүгүн дагы бир Kia Rio, таза машиналар сатыкка коюлуп атат. Туугандар, жетишип калыңыздар. Мага чалгандар, 2017 жылкы, бул дагы 1.6 автомат коробкада. Документ жагы бар жогу таза дейт. Историясында эки ДТПсы болсо керек сары менен. Мен ошодон кийин текшерген эмесмин дейт, бирок машинанын состояниясы өтө жакшы экен. Туугандар, көрүңүздөр, пирожки деп койсок болот. Алганга, сатканга, айдаганга өтө сонун машина. Кыргызстанда Фит хит болсо, Москвада Солярис, Риолор хит. Туугандар, мынакей, баасы боюнча бул дагы 595 миң плюс торг коюлду. Көрдүңүздөрбү? Так, эми сиздерге ички салондор боюнча бир сыйра көрсөтүп өтөйүн. Бул жерде машинанын цвети ак, көрүп турасыздар. Алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө и электрический күзгүсү бар. Бул жакта подогрев руль и корректировка фар. Чехолдор боюнча баары ордунда. Резиновый экен полиги, көрүп турасыздарбы, жана европоликтей. Бисмиллахи. Мультируль, пробеги 270 миң. Штатный мафону, кондиционер и бул жагында подогрев передний сиденья болот. Туугандар, калган жагы, чехолдор жакшы, чехолдор өтө жакшы состояниясы. Так, азыр мотор жагыны, багаж жагын көрсөтөбүз. Мотор жагын ачып бересиз, тууган. Так, арт жагы боюнча капоттун крышкасы чечилиптир. Капоттун крышкасы чечилген, бирок меткалары ордунда, меткалар ордунда. Мынакей, көрүңүздөр, азыр мотор жагын мага бир сыйра көрүп берейин. Крыло алмашкан, Made in Taiwan. Капоттун крышкасы дагы чечилиптир. Мотор жагы четкий иштеп турат. Мына, крылосу таза экен, өзүнүн родной крылосу. Жакшы, мотору жакшы от алып турат. Туугандар, 595 миң плюс торг болот. Туугандар, видеонун темасында номер, чалып байланышып көрөсүздөр.